Тасманын башында Доминикана өлкөсүндө чоң бир унаа күйүүчү май ташып бара жатканын көрөбүз. Бир кезде анын артынан жарышкыч Доминик Торетто сүйгөнү Летти менен пайда болуп, өзүнүн адамдары менен бул күйүүчү майды уурдаганга жетип келип калышкан экен. Анда Торетто байланыш аркылуу адамдарына буйругун берип, сүйгөнү Леттини абайлагын деп эле өздөрүнүн ишин баштап жиберишти. Анда Летти ордунан чыгат дагы жана күйүүчү майды алып бара жаткан унаа жака секирип, бул убакта Торетто оор унаанын алдына барып, анын ылдамдыгын жайлатканга аракет кылып жатты. Мындан соң адамдарынын бири унаасын арты менен буруп, күйүүчү май бара жаткан түтүкчөлөргө ийилип, Летти болсо күйүүчү май сүйрөлүп бара жаткан темирге муздаткыч ачат дагы, балкасы менен бир чаап эле сындырып салды. Ошентип каармандарыбыз жумушунун биринчи бөлүгүн бүтүп эле, экинчи бөлүгүнө өтө башташат. Анда экинчи унаадагы адамдар дагы так эле биринчи унаадагыдай арты менен туруп, түтүкчөнү илишип, бирок бул жолу Леттини күйүүчү майларды алып бара жаткан айдоочу байкап калды. Анда ал бир нерсени сезет дагы, ылдамдыкты чоңойтуп, Торетттан унаасын кайра кайра сүзгүлөп, аны жолдон чыгарганча тапанчасы менен атып дагы жибергенге жетишип калат. Анда Леттинин колунан унаа кыймылдаганда өзүн куткарам деп балкасы дагы түшүп кеткен эле. Бирок Торетттан арткага кайтуу эч ою жок болчу. Ошондуктан ал Леттиге кайрылып, сен муздаткычты чача бергениң, сен мага ишенип кой деп айтып, муздаткычты чачкандан кийин Торетто унаасы менен ал темирди бир сүзүп эле сындырып коет. Ошентип уруулар максатына жетип, күйүүчү майларды уурдап алышып, бирок Торетто сүйгөнү Леттини куткаруу менен аракет болуп жаткан. Анда чоң унаанын айдоочусу алдыда ылдыйыш бар экенин көрүп, өтө ылдам келе жаткан унааны токтотоюн десе, эч эле токтобой койду окшойт. Анда бир нерсени сезген айдоочу колунда жаныбарын алат дагы, ал жерден секирип кеткенге дагы жетишип калат. Торетто болсо сүйгөнү Леттини куткарып, өзүнүн унаасын алып алып, бирок эки күйүүчү май куюлган түтүкчөнүн ортосунда жарылып кетүү коркунучунда калып калды. Анда Торетто буга чейин дагы өлүм менен өмүрдүн ортосунда жүргөндөй эле күйүп тоголонуп келе жаткан түтүкчө жака түз эле айдап барып, ал бир аз секирген кезде анын астынан унаасы менен өтүп кетти. Torеттону мындай эрдигин көргөндө мен деле аны жакшы көрүп калдым окшойт. Биз мындан соң унаалар топтолгон жерде кыздар, балдар эс алып, майрамдап жатканын көрөбүз. Анда каарманыбыз Доминик Торетто ал жерде адамдары менен топтолуп, жанагы уурдалган күйүүчү майды сатып эле, анын ордуна баштыкчанын ичинде акча алып келди. Анда ал адамдарына акчаларды бөлүштүрүп берип жатып, адамдарынын бири хан Доминикти карап эле сөз баштап калат. Ал тартип сактоочулар бизди издеп жүрүшөт экен, ошондуктан эми этияттанбасак болбой калды окшойт. Бүгүн дагы жолдогу унаа жарылып кетип, бизге бир аз маселе туулуп калды. Эми кандай кылабыз деп Torеттага карап, тартип сактоочулар мени гана издеп жүрүшөт, силерге алар тийбейт. Бирок мени менен чогуу жүргөндө кармап алса, силерди дагы камап коюшу мүмкүн. Ошондуктан коштошууга убакыт келди окшойт деп эле, андан соң Летинин жанына барды. Анда бул маселе жөнүндө Летиге айтса, Лети аны менен такыр коштошкусу келбей, буюрса биз баардыгын жеңебиз деп айтканына карабай, Лети уктагандан кийин Доминик Торетто ага жанагы иштеген өзүнүн акчасын дагы калтырат дагы, андан кетип калат. Биз мындан соң каармандарыбыздын бири Брайан О'Коннорду көрөбүз. Ал дагы деле ФБРдин тыңчысы болуп иштеп, Лос Анджелес шаарында кылмышкердин бирөөсүн кубалап жүргөн эле. Брайан акырында ал адамга жетип алып, тапанчасы менен коркутуп, бир адамдын атын сураса, кылмышкер коркуп кетип, сен сураган адамдын аты Дэвид Парк деп айтып берет. Көрсө, ФБР бул убакта Брага деген бир кримтөбөлдү издешип, алар баңгизатты шаарга таратып аткан ишин токтотууга аракет кылып жүрүшкөн экен. Ошентип арадан бир канча убакыт өтүп, Torеттонун Панама шаарында жашап калганын дагы көрөбүз. Бир кезде жаш бала келип, ага коңгуроо кылып чакырып жатканын айтып, Торетто коңгуроону алса, карындашы Мия чалыптыр. Анда Мия Torеттога суук кабар берип, Летти өлүп калды деп айтат. Ошентип каарманыбыз сүйгөнүнүн өлгөнүн угуп, эч нерсеге карабай эле Лос Анджелеске кайтып келип, Леттинин тажыясына катышайын деп, бирок ал жерде ФБРлер жүргөнүн көрүп, алыстан карап эле кетип калды. Бирок ФБРге Torеттонун келгени жөнүндө дагы кабар жетип калат. Ошентип бир күнү Брайан О'Коннордун башчысы келип, биз эгер 3 күндүн ичинде Прага жөнүндө бир маалымат билбесек, биздин ишибизди токтотобуз деп жатышат. Анткени 2 жылдан бери биздин ишибизде эч кандай бир жыйынтык болбой, жада калса Праганын туулган күнүн дагы биле алган жокпуз. Анан да биз жөнөткөн 3 тыңчыбыз жок болду деп айтат. Биз ошол жерде Леттини Прагага тыңчы кылып ФБР жөнөткөнүн түшүнүп калабыз. Мындан соң Доминик өзү мурда жашаган үйүнө келип, ал жерде карындашы Мияга жолугат. Анда мен Летти өлгөн жерге баргым келет деп экөө ал жерге барышып, Доминик ал жерде унаалардын изин көрүп эле, Леттинин кандай өлгөнүн билип алды. Анан да ал жерде унаанын түтүнүнөн калган издерди көрүп, мындай түтүн бир гана жабдыктан калмак. Ал жабдыкты Лос Анджелес боюнча бир гана адам коет. Мен Леттини өлтүргөн адамды табышым керек деп эле жини келип жатса, Мия ыйлагысы келип, агасын артка кайтаргысы келди. Бирок Доминик буга чейин эле бир чечимге келип калган эле. Ошондуктан ал карындашы менен коштошуп, өз изилдөөсүн баштаганы кетти. Ошентип Брайан О'Коннор жанагы кылмышкерден алган маалымат боюнча Дэвид Паркты таап алып, аны үйүнө барып кармап келейин деп барса эле, ал жерде Доминик Торетто жүргөн экен. Көрсө, Леттини өлтүргөндөрдү издеп жүргөн Торетто Дэвид Парк жөнүндө маалымат алып, аны биринчи таап алыптыр. Анда Торетто аны терезеден ыргытайын деп жатса, ал жерге О'Коннор келип калып, Torеттону өзүңдү бас, Летти менин дагы досум болчу деп эле соорото баштайт. Бирок Торетто Брайанга жини келип, сен бизге эч кандай дос эмес элең деп айтып, мен өлтүргөндөрдү табышым керек деп айтты. Анда Брайан Леттини Браганын адамдары өлтүрдү. Ал күчтүү жарашчыларды топтоп алып, унаа менен жарыштарды уюштуруп турат экен. Ага мыкты жарышчыларды сен өлтүрөм деп жаткан Дэвид Парк таап берет. Ошондуктан аны өлтүрбө деп жатса, Торетто аны кое берип жиберип, Брайан аны кармаганга аракет кылып жаткан жерден эле Торетто көздөн кайын болуп, жок болуп кетет. Ошентип, ФБР Дэвид Парктан маалымат алып, Браганын оң колу Рамон Кампос жакында дагы бир жарыш өткөрөрү белгилүү болот. Көрсө, алар жарыштагы жеңүүчүлөрдү өздөрүнө тандап алышып, алардын унааларына баңги заттарды жүктөп эле ар кайсы жака ташышчу экен. Ошондуктан Брайан О'Коннорго ФБРдин башчысы буйрук берип, сен бир өзүңө мыкты унааны тандап ал дагы, аны менен жарышка катыш дагы, Брага жөнүндө маалыматты ичинен бил деп эле жөнөтүп жиберишет. Анда Брайан унаалардын өтө мыктыларын тандап, өзүнө жасап жаткан кезде, бул жарышка катышам деп каарманыбыз Доминик Торетто дагы унаасын жасап жаткан эле. Көрсө, ал дагы Браганы жок кылуу аракетинде жарышка катышууну чечиптир. Ошентип, жарыш күнү келип, мыкты деген жарышчылар топтолуп, Браганын оң колу гольф ойноп жаткан жерге жанагы мыкты жарышчылар келип калышты. Бул жолу жарышка төрт адам чыкмак болот. Экөө Брайан менен Торетто болсо, берки экөөнү тааныбайт экенмин. Анда Рамон Кампос: «Бизге жөн гана айдоочулар керек эмес, бизге мыктынын мыктысы керек. Эгер силер Браганын колуна айдоочу болуп ишке кирсеңер, акчаны өтө көп табасыңар». Анда Доминик Рамон Кампоско кайрылып, Браганын колунда эмне жүк ташыйбыз десе, Кампос ага жооп берип, Брага силерге өтө көп акча төлөп берет, ошондуктан эмне жүк экенин силерге кызыктырбай деле коюш керек десек, Доминик: «Сен бизге мыкты айдоочу керек деп жатасың, а мыкты айдоочу өзүнүн унаасында эмне бар экенин сөзсүз билиш керек», — деп айтат. Анда Рамон Кампос: «Ал жагын Браганын өзү менен сүйлөшүп аласыңар, биз болгону айдоочуну таап беребиз», — деп эле жарышты баштап жиберишет. Кызыгы, бул жарыш мурдагыдай бош жолдордо эмес, унаалары толтура жолдо болот экен. Анан да жарыштын бүтүшүнө чейин карта ар кандай өзгөрүп, бурулушка келгенде гана айтылып турат экен. Ошондуктан жарышчы адам баардык өзгөрүүлөргө даяр болуп туруш керек эле. Бир кезде эле унаалар ордунан жылып, жарыш башталып кетип, төртөөнүн бирөө унаасын башкара албай, орто жолдо кырсыкка учурап калды. Брайан болсо жолдо башка унаалардан качам деп атып, жолдон адашып кетип, Доминик менен дагы бир жарышчы алдыга чыгып кетип эле, Брайан калып калды окшойт. Бирок О'Коннор аракетин токтотпой, алдыга кетип калган экөөнүн артынан жетип алып, алардын катарына кошулайын десе эле, жанагы экинчиси Тореттонун унаасын сүзгүлөп жаткан экен. Анда Торетто кыйтырлыкка салып, жанагы экинчи унаа аны сүзөйүн дегенде унаасын айдап жиберип, ал туура эмес буруп алып эле кырсыкка учурап калды. Ошентип айдап бара жаткан эки каарманыбыз маарага жетейин деп калышып, Торетто унаага коюлган азотторун чыгарып эле алдыга чыгып кетет. Анда Брайан мынуу тазбаш эмне эле болуп жатат деп шылдыңдагандай кылып, унаасындагы азотторду чыгарып эле Тореттодон ашып кетти. Бирок Торетто Брайандын унаасын сүзүп жиберип, ал башкаруусун жоготуп, бул жолку жарышта дагы Доминик Торетто жеңүүчү болуп аталды. Ошентип, Тореттону дароо эле жумушка алышып, Брайан болсо жини келип, ал жерден кетип калды. Бирок ал кетип бара жатып, мурдагы жарышта уткан адамды көрүп, оюна бир нерсе келип, адамдарына айтып, мурдагы жарыштын жеңүүчүсүн каматып салат дагы, анын ордуна өзү ишке киришип алат. Анткени Брагага адам жетишпей, экинчи орунду алган Брайанды дагы ишке алганга макул болушту. Анда Кампос эки каарманыбызды эс алуучу жайга чакырып, кеңири эс алып отургула, мен жумуш башталганда силерге белги берем деп эле алардын жанынан кетет. Анда Брайан Браганы табыштын айласын кылып, ал жерден ар нерсени издеп, бир кезде Кампостун бир түшүнүксүз адам менен сүйлөшүп отурганын көрүп калды. Торетто дагы жөн жүрбөй, Леттини өлтүргөн адамдан унаасын издеп жатып, эс алуучу жайдын ылдыйкы кабаттарынан издеген унааны таап алды окшойт. Бирок бир кезде анын жанына Кампостун адамы болгон бир кыз келип, тазбаш ага жагып калдыбы, айтор, жабышканга аракет кылып эле сөзгө тарта баштады. Бирок Торетто ага кандай кыздар жагарын баардыгын айтып берип, сен мага жакпадың дегендей кылып эле аны карабай дагы койду. Эртеси Брайан баягы белгисиз адамдардын суусундук ичкен идишин алып келип, өзүнүн адамына берип, бул идиштеги колдордун издерин табышың керек. Алардын бири Кампостуку болсо, экинчиси Браганыкы болушу мүмкүн. Бирок сен бул жөнүндө эч кимге айтпай тап деп жаткан кезде эле ага белги келип, Кампос аларды жумушка чакырып жатканы белгилүү болду. Ошентип, айдоочулар топтолуп, Браганын адамдары аларды текшерип, унаалары менен кошо эле жүк ташуучу унаага жүктөп алып, бир жактарга алып кетип калышты. Көрсө, аларды Мексикага алып барган экен. Анда биз буга чейин көргөн кыз аларга баардык нерсени түшүндүрүп, силер жүктү чек арадан Америкага алып киришиңер керек, чек ара өтө катуу көзөмөлдө, бирок биз атайын көрүнбөй турган жерлерди таап, жол кылып алганбыз. Эгер ал жолдон дагы белгилүү мөөнөттө өтүп кетпесеңер, кармалып калышыңар мүмкүн. Ошондуктан баарыңарга ийгилик деп эле аларга жүктөрдү салат дагы, жөнөтүп жиберет. Ошентип, жарышчылар унааларына баңги заттарды жүктөп алып, ишин башташты. Көрсө, алар чек ара аркылуу түнү чыгышып, атайын даярдалган жер астындагы жол менен эле өтө тез ылдамдыкта өтүп кетиш керек экен. Эгер ылдамдыгы жетишсиз болсо, чек ара кызматкерлери учактарды көтөрүшүп, жарышчыларды таап алышы толук эле мүмкүн экен. Бирок кандай болбосун, каармандарыбыз бул жолу баардыгы тирүү жетишип, аларды баштап бара жаткан Феникс деген адам кыйкырып эле, силер эмне кылып жатасыңар, батыраак айдасаңар болбойбу деп эле уруша баштайт. Көрсө, алар жарышчыларды тандап алышып, бир жолу жүк өткөргөндөн кийин эч кандай акча төлөп бербей эле баардыгын өлтүрүп салышат экен. Буга чейин кайтыш болгон Летти дагы ушул жерден жүк алып өтүп, аларды өлтүрөрүн байкап калып эле качып кетип калса. Феникс артынан жетип алып эле өлтүрүп салган экен. Анда жини келген Торетто Феникстин жанына келип: «Сен Летти деген кыз эсиңде барбы?» – десе, Феникс: «Ооба, аны мен өлтүргөнмүн», – деп айтып берет. Бир кезде эле Торетто унаасында даярдап койгон нерселер жарылып кетип, ортодо ызы чуу чыгып эле, бири бири менен атышып мушташа баштады. Анда Брайан дагы бирөөнүн мылтыгын алып алып, чекеден аткылап, бул убакта Торетто дагы далынан жарадар болуп калат. Ошентип Брайан менен Торетто ал жерде Брагага кете турган унааны уурдап эле кетип калышат. Кызыгы, каармандарыбыз чек арадан алып өткөн жүктүн баардыгы ошонун ичинде эле. Бир кезде Брайан ФБРдеги башчысына коңгуроо кылса, ал: «Сен Торетто менен жүргөн турбайсыңбы? Бизге жүктү дагы, Тореттону дагы алып келген, биз Тореттону камашыбыз керек», – деп айтат. Анда Брайан: «Биздин максатыбыз Торетто эмес го, биз Браганы кармашыбыз керек го», – десе, башчысы болбой эле Тореттону алып кел деп буйругун берет. Ошентип каармандарыбыз жүк салынган унааны белгилүү бир жерге бекитишип, андан соң Мияны чакырып, Тореттонун жаракат алган жерин айыктыруунун аракетин кылып жатышты. Бир кезде Торетто Леттинин эски буюмдарын текшерип жатып, анын уюлдук аппаратын алып, акыркы сандарга коңгуроо кылса, ал Брайандын байланыш сандары экен. Анда каарманыбыз Тореттонун жини өтө катуу келип: «Демек, бул нерсенин баардыгына сен күнөөлүү экенсиң да, Леттини Брагага сен жөнөткөн турбайсыңбы?» – деп эле, аны сүйлөтө койбой эле ортокмокко алып кирди. Бирок Брайан дагы жөн калбай, Чарльз Оливейрага окшоп алдында жатып алып, ар кандай ыкмалар менен колдонуп, Тореттону токтотуп эле: «Летти бул нерсенин баардыгын сен үчүн кылды. Ал ФБРге келип, эгер мен силерге Браганы кармап берсем, Тореттону бош койгула, ушундай келишимге келели деп сен үчүн барды деп айтса, Торетто унчукпай калды». Мындан соң Брайан өзүнүн ишканасына келип, башчысына жолукса, ал каарманыбызды урушуп эле: «Сен менин түз буйругумду аткарбай койдуң, Торетто менен жүктү эмнеге алып келген жоксуң?» – десе, Брайан жооп берип: «Жүктү атайын биз бекитип койдук, максатыбыз Браганы кармаш керек болчу. Биз ошол жүктүн шылтоосу менен эми Браганы кармаага толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бирок менин бир шартым бар: эгер мен Браганы кармап берсем, Тореттону жөн коесуңар», – десе, башчысы дароо эле макул болот. Бир күнү Торетто ага жабышып жүргөн кыз Кампастын адамына чалат. Ал Кампаска берип туруп, мен аны менен сүйлөшүп алайын деп, Кампас менен сүйлөшүп: «Бизде силердин 60 миллиондук жүгүңөр бар, бизге эми 6 миллион доллар накталай алып келип бергиле, ошондо гана жүгүңөрдү беребиз. Анан да акчаны Брага өзү алып келсин», – деп буйругун беришип, бир күнү жолугушууну сүйлөшүп эле, ал күн келип жолугуша башташат. Бирок бул учурда Брайандын айтымы менен ФБРдин адамдары топтолуп эле, Браганы кармаганга даярданып калышкан эле. Анда Брага унаадан түшүп алып, акчаны өзү алып келип коюп, бирок эки каарманыбыз анын кийимин карап эле, алдында турган Брага эмес экенин түшүнүп калышты. Анда ФБРдин адамдары Брайан белги бере элек эле чыгып алып, ал жерде ызы чуу башталып кетип, Кампас Феникстин унаасына олтуруп алып, эчтеке карабай айдашып, өздөрүнүн адамы болгон жанагы сулуу кызды дагы сүзүп кетейин дешти. Биз ушул жерде чыныгында Кампас өзү Брага экенин түшүнөбүз. Ал көрсө алдап эле, өзүм Браганын оң колумун деп, өзү чындыгында Брага экенин жашырып эле иш жүргүзүп жүргөн экен. Ошентип ФБРдин бул жолку аракети дагы оңунан чыкпай, Браганы дагы, таз башты дагы кармай алышкан жок. Ал аз келгенси Брайанды сенин колуңдан эчтеке келген жок деп, Браганын ишинен четтетип коюшат. Бирок Брайандын арткага кайтышы эч оюнда дагы жок эле. Ал Тореттого келип: «Сени баардыгы издеп жүрөт, сен болсо бекинбей эле жүрөсүң. Билем, сен жакында Браганы издегенге жөнөп кетесиң, ошондуктан мен дагы сени менен барам», – деп айтат. Анда Торетто дагы ага жардам керек экенин түшүнүп, экөө эки унаага олтуруп алып эле, Мексиканы көздөп жөнөп кетишти. Торетто жанагы Анжеликага окшогон татынакай кызга жолугуп, андан Браганын дарегин алып, Брага чиркөөдө сыйынып жаткан жерден эки каарманыбыз таап алды. Анда Торетто аны дароо эле атып салайын деп ойлонуп, бирок аны Брайанга берет дагы: «Сен муну камасаң болот, Фениксти болсо мен өлтүрөм, мага жолтоо болбогон», – деп эле, экөө аны алып кетип калышат. Ошентип эки каарманыбыз унааларына олтуруп алып, Мексиканын шаарларын аралап качышып, Американын чек арасына жакындаганга аракет кылып жатышты. Бир кезде бул маалымат Браганын адамдарына жетип, алар дагы өздөрүнүн даярдыгын көрө башташат. Ошентип чек арага жакындаганда чөлдөрдө Браганын адамдары дагы пайда болду. Алар эч нерсеге карабай каармандарыбыздын унааларын аткылап, бирок Торетто Брайанды алдыга салып эле, өзү аны коргоп кетип жатты. Көрсө, каармандарыбыз буга чейин жүк алып өткөн жер астындагы жолду издешип, ошол аркылуу Американын чек арасына өтүп кетүүнү көздөп жатышкан экен. Анда биринчилерден болуп ал жолго Брайан кирип кетсе, анын артынан башчысын куткарайын деп Феникс калбай эле кетип жатты. Бир кезде ал жолго Торетто дагы кирип, анын артынан дагы кубалашып, бирок кубалагандар караңгы жолдо жакшы жүрө албай эле, кырсыкка учурап эле жок болуп жатышты. Ошентип Брайан менен Феникс кубалашып баратышып, Американын чек арасына дагы кирип кетишет. Торетто болсо анын артында адамдарды жок кылуунун аракетинде караңгы жолду жардырып жиберет дагы, өзү унаасын айдоону улантып кетип калды. Феникс Брайандын тоголонуп жаткан унаасынан башчысын чыгарып, андан соң Брайанды өлтүрөйүн деп эле, анын жанына барып тапанчасын көтөрүп калат. Бир кезде караңгы жолдон Торетто унаасы менен учуп чыгып, Брайан Феникстин бутунан кармап туруп алса, анын тапанчасы менен атканына карабай эле, унаасы менен барып аны жанчып салды. Бир кезде окуя болгон жерге америкалык тартип сактоочулар топтолуп эле келе баштап, Брайан Тореттого: «Сен эми качып кетсең болот», – десе, Торетто «Мен качкандан чарчадым» деп, ал жерден кетпей коет. Ошентип Доминиктин үстүнөн сот дагы болуп өтүп, Тореттонун жардам кылганына карабай эле, аны 25 жылга камап салышты. Тасманын аягында Тореттону түрмөгө алып бара жатышса, аны куткаралы деп өтө ылдам жүрө турган унааларда Брайан, Мия жана Тореттонун эски бир эки досу келатканын көрөбүз. Достор, ошентип «Форсаждын» бүгүн төртүнчү бөлүгү дагы бүтүп калды. Тасма жакса, мыкты белгисин басып, унааларды жакшы көргөн досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Анда кийинки дагы бир мыкты тасмада жолугушканча, ден соолукту жакшы карап, өтө ылдам айдабай, жол эрежесин жакшы сактаңыз.